Вот. Вот здесь мы остановились. Как всегда, чемодандарды алып келип туруп, могу жерге бүт баарын үйүп таштап коюптур эшектер. Ар ким өзү барып, эптеп сүйрөп келип атат. Чаң. Бүт. Ужас. Тоже мне, блин, Кыргызстан. Москва көзүмөн өтүп атат эми. Жамгыр жааса дагы какшып, бир көк чөп жок го. Күндүн ысыгын мына. Ассалому алейкум, таке досум. Баягыдай эле сага айтып атам. Кечээ интернеттен көрдүңбү, бир Москвадан келген кызыбыз Кыргызстанга жаңы эле самолеттен учуп түшүп эле, жана карантинге жатып, обсервацияга жатам деп барып алып, анан кийин сумкасын эшикте таштап коюптур. Москвадагыдай эмес эми, ага бирөө көтөрүп келиш керек окшойт го. Карачы, жердин көгөрбөйт тим эле, фу, Москваны сагындым деп жаңы эле учуп келип алып. Айланайын карындашым, мынау жаратылышты карачы, мына жаратылышты. Ушул жаратылышты москвалыктар түшүндө эле көрүп турбаса, биз муну күндө көрүп турабыз. Кудайыма миң мертебе шүгүр, Кыргызстанда ушундай сонун жер бар экен. Анан ушул бир тарбия, кыска көз караш, маданиятсыздык, ошо орустардын бир баягы сөгүнгөн бир тарбияларын көрүп алып, Москвага мен гастролго барганда көргөм, колуна пиво көтөрүп, бир жаш эле кыз сигаретти кармап алып, анан жаныма келип: «Ой, Бурунчубаке, как там Киргизия?» — дегенде, жиниң келип айттым эле: «Без тебя хорошо», — депчи, «Оставайся здесь», — деп. Анысы колунда мындай күчүктү көтөрүп алыптыр дагы, кыжырды келтирип. Ушундай бир башка жактын маданиятын үйрөнгөн, тарбиясыз болгон. Анан ошондой карындаш да жанагы келип алып, анан: «Фу, Кыргызстан, Москваны сагынып атам», өзү жаңы эле учуп келген. Ушунчалык обу жоктук. Ошол кыз келип алып мага: «Ой», мындай деп орусча сүйлөсө, жанында бир жигит айтып атат: «Эми, аке, кечирип коесуз, эми биздин кыздар москвачылык деп коюшат экен, биздин кыздар ушундай болуп калды, эми бир аздан кийин кызыганда тажикти жетелеп алып кетип калат», — деп. Мен айтарым, өзгөчө Москвадан келип аткан ушундай карындаштарым, ушул жерге келгенде бир туугандарыңарды, ата энеңерди уят кылбай, башын жерди кесте каратпай, баягы тетияктагы жаман адатыңарды ушул жерге алып келип алып, сигаретти чычайта тиштеп, пивону кармап алып. Мына бизде Кыргызстанда азыр кытайлар дагы бар, тиги түрктөр да бар, индустар да жүрөт. Алар деле өздөрүнүн кыздары менен эле жүрүшөт жетелешип. Бияка келип алып, ошол жакта кылган баягы тарбиясыз маданиятыңды кылып, бияка келип алып, анан кийин жанагы түрктөрдү, кытайларды жетелеп кетип, шерменде кылба. Ошол жакта эле калып эле калчы, карындашым, суранам сенден. Анан келип алып Кыргызстанды мындай эле, тигиндей эле дебей. Сен кечеги эле айылдан, Мамбеттен эле кыз эмес белең? Сага эмне болду? Шаар көрсөң эле башкача болуп калдыңбы же Москваны көрүп эле калдыңбы? Ушул турган биздин ажайып кооз жерге Москваны алмаштырасыңбы сен? Баягы шаар көрүп келген бир кыз келип алып, кетменди тааныбай калып айтат дейт: «Что это такое?» — деп туруп, деп баягы кетменди тааныбай, баягы четин басып алса, кетмен келип туруп, башы сабы келип, башына каңк деп тийсе, чочуп кетип: «Ой, кетменди ушул жерге таштап коесуңарбы?» — деп коет. Анысы андай, сен кечеги эле айылдагы эле тиги Сабырбектин кызы же болбосо тиги Акматтын кызы эмес белең? Эмне болду сага анчалык эле? Акылың жоктугунан ортодо кайра бир окубай калган же бир маданиятсыздыгыңды келип ошол жерге көрсөтөсүңбү? Уялтпачы бизди, кыскасы. Рахмат, ошол жакта эле кала бергиле. Келсеңер, кыргыздын кадырын баркын билип, башкача бир тарбияны менен келип, жакшы тарбия менен келгиле.